Саламатсыздар ба. НТС телеканалынын жаңылыктар маалыматы кызматы студияда Алтынбек Беделов. Билим берүү жана илим министрлигинин бир катар жетекчилерине карата башкы прокуратура кылмыш ишин козгоду. Алар окуу китептерди басып чыгарууда мыйзамсыз иштерге барып, 13 миллион сомдон ашуун акчаны майнапсыз пайдаланышкан деп шектелишүүдө. Маалыматтарга караганда 2017 жылы августта республикалык бюджеттен каралган акчага министрликтин жетекчилиги 5-чи классын англис тили китебин тираждап басуу боюнча тендер өткөргөн. Ошол эле убакта китеп чыгарууга деп дүйнөлүк банктагы 2 миллион 736 миң доллар бөлүп берген. Иликтөөнүн жүрүшүндө бааларга эч кандай мониторинг жүргүзүлбөй туруп, тиражды көбөйтүү боюнча кымбат баа коюлган. Буга кошумча китептердин авторлоруна гонорарды төлөп берүүдө да бузуулар аныкталып, анын кесепетинен бюджеттик акчадан 1 миллион 884 миң сом ашыкча чыгымдалган. Жалпысынан министрликтин тиешелүү жетекчилеринин аталган ишти алып баруу милдетин начар аткаргандыгынын кесепетинен республикалык бюджеттин 13 миллион 174 миң сом майнапсыз иштетилген. Мындан сырткары баскан китептер билим берүү бөлүмдөрүнө кечигип жеткирилгендиктен салына турган 428 миң сомдук айып өндүрүлгөн эмес. Бул фактылар боюнча кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу, ачык сынактарды, аукциондорду же тендерлерди өткөрүү тартибин бузуу беренесинин негизинде кылмыш иши козголду. Бишкекте көмүскө иштетилген казинолор аныкталып, аларды тинтүү учурунда ири суммадагы акча алынды. Буга чейин президентке бир жаран кайрылып, уулу 100 миң долларын уттуруп жиберип, карызга батканын айтып, кумарканаларды иштеткендерди жазалоону суранган. Бул боюнча ички иштер министрлиги текшерүү жүргүзүп, 5 казинону тапкан. Алар Бишкектеги Чүй, Жибек жолу, Чыңгыз Айтматов проспектилеринде, Байтык Баатыр жана Ибраимов көчөлөрүндө жайгашкан. Бул жерлерде кардарлар накталай акча коюп ойноп келишкен. Тинтүү учурунда 5 кумарканадан 500 000 сомдон ашык акча табылып, ноутбуктар жана документтер алынган. Учурда иликтөө иштери уланууда. Чүй областынын Сокулук районундагы жергиликтүү бийлик органдарында системдүү коррупция иштеп келгени аныкталды. Президент Сооронбай Жээнбековдун тапшырмасы менен мекемелер аралык жумушчу топ түзүлүп, жергиликтүү тургундардын айткан арыздарынын негизинде текшерүү жүргүзүлгөн. Анын жыйынтыгында жашоочулардын дооматтары жүйөлүү экени аныкталган. Ушул жылы 9 январда өлкө башчысы Сокулук районунун тургундары менен жолугушканда президентке жергиликтүү бийлик жерлерди каалагандай сатып жатканы тууралуу айтылган. Бул боюнча текшерүү маалында чындыгында эле айрым жетекчилер көп жылдан бери айыл чарба жерлерин курулуш үчүн сатып келгени тастыкталган. Ал эми тартип сактоо органдары тарабынан мындай кылмыштар жашырылып, прокуратура тиешелүү деңгээлде көзөмөл жүргүзгөн эмес. Жумушчу топ бул боюнча өкмөткө жана башкы прокуратурага сунуш даярдады. Анда Сокулук районунун аймагындагы жер участоктарына инвентаризация жүргүзүү, жер сатууга жол берген жетекчилерди жазалоо, мекемелер аралык тергөө тобун түзүп, кылмыш иштеринин негизсиз токтотулушунун мыйзамдуулугун иликтеп, 2009 жылдан бери сатылган жер тилкелери боюнча анализ жасоо. Чүй областык сотунун жеке ишканага 403 гектар жер берүү боюнча чыгарган чечиминин негиздүүлүгүн текшерүү тапшырмалары жазылган. Деятельность органов местного самоуправления, органов государственной власти Сокулукского района. Сокулук районунун мамлекеттик бийлик органы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишмердигинде айрым учурларда облустук жана мамлекеттик деңгээлдерде узак убакыттан бери коррупция орун алган көрүнүштөр бар. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын кээ бир башчыларынын жана Сокулук районунун бийлик адамдарынын шалакылыгынын жана өз милдеттерине жоопкерчиликсиз мамиле кылуулары айыл чарба багытындагы жерлердин тилкелерин массалык түрдө жана көзөмөлсүз сатууга, ошондой эле ал жерлерде мыйзамсыз турак жайларды курууга себеп болгон. Жер саясатын жүргүзүүдө азыркы учурга чейин тиешелүү инфраструктураны өнүктүрүү каралган эмес. Натыйжада социалдык объектилердин, мектептердин, бала бакчалардын, медициналык мекемелердин жетишсиздиги келип чыккан. Белгилей кетсек, Сокулук районунун кээ бир жашоочуларынын өтүнүчү боюнча жумушчу топтун мүчөлөрү социалдык объектилер каралбай калган фактылар катталган жерлерге барышкан. Негизинде мындай учурларга жол берилбеши керек. Былтыр президент Сооронбай Жээнбековго жалпы 18 миңге жакын жарандан кайрылуу келип түшкөн. Ал эми быйыл жыл башынан бери эле мамлекет башчысына кайрылгандардын саны 4356 жетти. Арыз дооматтардын көпчүлүгү сот жана укук коргоо органдарынын ишине жана аткаруу бийлигинин компетенциясына тиешелүү маселелерге багытталган. Өткөн жылы жергиликтүү бийлик органдарынын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын иши менен байланышкан кайрылуулар 1549 кайрылуу же тактап айтканда жалпы кайрылуулардын 11% түзгөн.
Быйыл январь-март айларынын аралыгында аткаруу бийлигинин компетенциясына тиешелүү маселелер боюнча 901 кайрылуу жергиликтүү бийлик органдарынын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын иши менен байланышкан кайрылуулар 388 кайрылуу келген. Бул 12% жетет. Кыргызстан менен Казакстандын чек арасындагы кырдаал оорлошкондуктан түндө бажы кызматынын жетекчиси Алмаз Оңолбеков Нур-Султан шаарына жөнөп кетти. Ак тилек автожол көзөмөл өткөрмө бекетинде кезекте турган ооржүк ташуучу автоунаалардын саны азайган жок. Бул жакта тыгын 19 мартта кечинде Нур-Султан Назарбаев отставкага кеткенин жарыялагандан кийин башталган. Казакстан тарап текшерүүнү күчөткөндүктөн күнүнө аз гана унаа өтүп жатат. Алардын көбү документтери туура эмес деген жүйө менен артка кайтарылууда. Учурда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери чек арага жакын жерге чатыр тигип, айдоочуларга ысык тамак берип жатышат. Кече Кыргызстандын экономика министрлиги Казакстан ЭАЭП'тин келишимдерин аткарбай жатат деген билдирүү тараткан. Эгер чек арада абал оңолбосо, Бишкекке Евразиялык экономикалык биримдиктин комиссиясы чакырларын эскерткен. Кыргызстан менен Казакстандын чек арасындагы абал бүгүн парламентте дагы сөз болду. Депутат Руслан Казакбаевдин айтымында ЭАЭП'тин мүчөсү катары Кыргызстандага мындай мамиле жасоо туура эмес. Бул жаатта өкмөт мүчөлөрүн жогорку кеңешке чакырып, маалымат тогуну сунуштады. Ошондой эле төрага Дастан Жумабековго Казакстандын жетекчилиги менен телефон аркылуу сүйлөшүүгө чакырып, керек болсо кошуна өлкөгө иш сапар менен барып келүүнү өтүндү. Бул сунушту башка да депутаттар колдоду. Бул бажы бир чоң чатактын башы болгон турат. Муну мен өкмөт башчысына да кайрылдым эле. Керек болсо коопсуздук кеңешинин башчысы башчылыгасында башкы прокуратура УКМКге кошулуп, бир комплексте текшерүү жасаш керек биздин бажыны депчи. Биздин Евразиядагы өнөктөштөрүбүз кайрадан эле ошо күнөөлөрдү коюп атышат. Каалайбызбы, каалабайбызбы? Анан жанагы бажы кызматынын башчысы орун басары кетти деп атасыз. Дастан Арисбекович, сиз чечимдүү кадамдарга барып, мындай Евразес КМШ өлкөлөрүнүн ичиндеги маселелерде расмий жана иш сапарларына чыгыңыз, депутаттарды алып чыгыңыз. Себеби дегенде элдик дипломатия деген болот. Биз парламенттик, президенттик өлкөгө баратабыз деп атабыз. Көпчүлүк жоопкерчиликти өзүңүзгө алыңыз, Дастан Арсыбекович. Барыш керек. Ал эми өкмөттүн колунан келбей жатабы? Ну келбесем эмне кылсын булар? Булар менен сүйлөшпөй атсам эмне кылсын? Проблема бүгүн чыгып калган жок, же кече чыккан жок. Мына акыркы 19 марттан бери мына машина эле турат. Бүгүн 15 күн жарым ай болуп атат да. Бизнести колдойбуз дейбиз, шарт түзөбүз деп эле баарыбыз кыйкырабыз, бирок сөзүбүз, жумушубуз менен дал келбей калып атат. Өкмөт жөн эле келип маалымат бербей жасалган иши боюнча айтсын. 15 күндө эмне кылды? Бир чара көрдүбү? Эмнеге бир жыйынтык болуп атат андан? Мындай болсо анда бизге эртең бизнес жок болот анда, баары мына банкрот болуп атышат азырчы. Мына бизнесмендер канчасы банкрот болуп атат, товарлар туруп калып атат бул жерде. Баардык тармакта катуу талкууланып атат да бизден реакция болбой атат да. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.